Урматтуу премьер министр, кайдыгерлик, тоготпостук, жөндөмсүздүк сапаттарыңыз менен кыргыз элибизди кор кылдыңыз. Эмне үчүн башка чет өлкөлөрдө калып, кайтып келүүгө үлгүрбөй калган биздин мекендештерибизди кайтарып алып келүүгө аракет жасабай олтурасыз? Бул чет өлкөлөрдөгү биздин атуулдарыбыз мигрант болуп, бала чакасын, ата энесин, мамлекетин багып жүрүшөт эмеспи? Алардын убагында тапкан акчалары керек да, өздөрү керек эмеспи? Мамлекет ар бир жараны үчүн күрөшүүгө аракет жасашы керек. Ал эми сиз өлкөнүн премьер министри катары милдеттүү түрдө ал адамдар үчүн бардык мамлекеттик рычагдарды колдонушуңуз керек. Эгерде ошол чет жерде, аэропорттордо, чек аралык жолдордо кароосуз калып кеткен мекендештерибизди алып келе албасаңыз, анда сизден толук ишенич кетет. Ал мекендештерибиз акча сураган жок, колдорунда самолетко билеттери бар, чек араларда машиналары менен турушат. Керектүү башка өлкөлөрдүн мамлекеттик органдары менен сүйлөшүп, тез аранын ичинде чечиңиз. Ушундай кыйчалыш учурда элдин керегине жарабасаңыз, анда отставкага кетиңиз, командаңызды кошо ала кетиңиз. Эл үчүн жанын берип иштей ала турган, эл үчүн жанын берип иштей ала турган атуулдарыбыз четтен табылат. Элдин да, өзүңүздүн да убактыңызды текке кетирбеңиз, чечиңиз маселени. Ата Журт мекенчил саясий партиясынын тең төрагасы Камчыбек Ташиев.